Салам алейкум, достор! Силер Акер каналындасыңар. Мен бүгүнкү видеомдо жана мындан аркы видеолорумда интернеттен Кыргызстанда жайгашып туруп дагы окуучуларга дагы, чоң кишилерге дагы акча табууга боло турган жолдорду көрсөтөм. Мен жаңы ачылып жаткан ютубер болгондуктан, мен, достор, колдоп кетсеңиздер, видеомдун астына лайк басып, комментарий жазып, лайк басып дегендей активди көтөрүп кетсеңиз, чоң рахмат айтат элем. Мен мындан ары сиздер үчүн өзүм колдонуп жүргөн сайттарды же болбойсо акча табуунун, интернеттен акча табуунун методдорун көрсөтүп бермекчимин. Анда эмесе, мен видеомдогу негизги оюндарды көрсөтүп кетсем. Бүгүн бир гана оюн, бирок өтө акчаны көп табууга боло турган оюнду көрсөтөм. Ал оюн мына бул папкада турат, CryptoSense деп аталат. Кирерибиз менен бул жерден өзүбүздүн Google аккаунтубуз менен регистрация кылабыз жана бул жерде интернеттен акча табуунун төрт түрү бар. Мен алардын экөөнү гана көрсөтөйүн, экөө менен көбүрөөк акча тапса болот. Бул биринчиси FlipSense деп жазылып турат, ушуга кирейин. Оюнга кирип жатканда силер сөзсүз реклама көрөсүңөр, рекламаны күтүп турушуңар керек. Мына, реклама башталды, эми реклама бүткөнгө чейин карап туралы. Эмнеге мени ушинтип видео тартып атат десеңер, азыркы убакта адамдар интернет өнүккөндүктөн, адамдар интернеттен акча табууну колдонуп калышты. Ошондуктан мен силерге интернеттен акча табуунун жолдорун көрсөтүп берейин дедим. Мына, реклама бүтүп, эми бул старт дегенди басабыз жана бул оюнда бул карточкаларды ачып, ичинен окшош сүрөттөгү карточкаларды табабыз. Канчалык көп тапсаңар, ошончолук акча көп болот жана улам оорлоп турат. Оорлогон сайын дагы акчаны көбүрөөк табасыңар. Ошондуктан азыр силерге мен орто эсеп менен канчаны таап берет экенимди көрсөтөйүн. Мен дагы бул сайтты бүгүн гана таптым. Бүгүн гана таап, сиздерге көрсөтүп берген турам. Мына, уже 84 тыйын болду. Канчалык көп карточка табууга аракет кылсаңыз, ошончолук көп акча, көп монета табылат. Мына, мен мындайча айтканда, орто эсеп менен 90 монетанын тегерегинде табат экенмин. Бул оюн башталганда дагы, бүтүп атканда дагы биз сөзсүз реклама көрөбүз, ансыз бул жерде болбойт. Мына, бирок рекламалар бат бат гана бүтөт. Азыр сиздерге акча көбүрөөк табыла турган экинчи методду да көрсөтмөкчүмүн. Азыр бул жерден X деген чыгат, бул бурчтан ошону басып чыгабыз. Мына, азыр 108 монета таптым. Бул экинчи көп акча таба турган методу. Бул үчүнчү разделинде турат, Calculus Fest деп. Бул баш иштегендер адамдар үчүн атайын раздел. Ал жерден эсептерди чыгаруу менен акча табабыз жана ушу менен силер өзүңөрдүн ойлонуу жөндөмдүүлүгүңөрдү көбөйтүп алсаңыздар болот. Азыр көрсөтүп берейин аны. Мына, бул жерден дагы рекламаны көрүп бүтүү менен стартты басабыз. Бул жерден эсептер чыгат, биз ал эсептерди чыгарабыз. Мен көңүл бурбаңыз, мен видео тартып алаксыган үчүн жакшы чыгара албай жатам. Бирок мынтип иштесе, көп эле акча табууга болот. Мен канча акча тапканымды көрсөтөйүн. Мына, бул жерден дагы канчалык эсептер оорлогон сайын, ошончолук акча көбүрөөк бериле баштайт. Башында көбөйтүүлөр кошулгандан кийин, анан кийин эсептер оорлоп баштайт такыр. Мына, анан кийин моундай тамыр астындагылар келе баштайт. Бирок ушулар да оорлоп, ага дагы көп акча берип турат. Бул оюндан орто эсеп менен. Ар бир оюнда бир 150 монетанын тегерегиндегин алсаңыздар болот. Азыр көрсөтөйүн. Мен канча монета тапканымды көргөнүңүздөрдөй, 158 монета. Мына эми артка чыгабыз. Бул жерден акчаны кантип чыгарып алыш керек десеңиздер, бул жерге эң аз сумма акча чыгарып алыш үчүн 1000 монета болуп саналат. Мындай бул тоголок болуп турган өзүбүздүн аккаунтубузга киребиз дагы, аккаунт деген жерди басабыз. Бул жерде биздин акчаларыбызды атайын Coinbase деген кошелекке чыгарат. Аны көрсөтүп кетейин азыр. Мына, Coinbase, бул көк сырты менен турат. Ал Coinbaseке кирип жатканда сиз ал жактан регистрация кыласыз. Регистрация кылып атканда өзүңүздүн email почтаңызды көрсөтөсүз. Email почтаңызды, ошол email почтаны ушул жерге алып келип коюшуңуздар керек. Мен азыр көрсөтөйүн. Мына, могу электронная почта Coinbase деп турат. Ушул жерге басып, өзүбүздүн аккаунтубузду жазабыз. Мына, көрдүңүздөрбү, мен өзүмдүн Gmail аккаунтумду коштум жана азыр 1210 монетамды котором. Биринчи Coinbase аккаунтума көрсөтүп коеюн. Мына, Gmailы турат жана жок болчу. Ишенбесеңиздер, роликти артына жылдырып көрсөңүздөр болот. Азыр көрсөтөйүн. Могул жерден «Обменять монеты на кошелек» деп жазылып турат. Мындайча айтканда, муну биткоин менен алмаштырып чыгарсаңыз болот. Мына, муну басып өткөрөбүз. Көргөнүңүздөрдөй, отправка средств болуп, акча кетип жатат. Мына, кетти. Мына, көрүңүздөр, шак эле үстүнөн чыкты. Мына, 0,30 сом. Ал жерден азыр көрсөтөйүн. Мен бул жердеги акчамды азыр бул кирериңиздер менен карайсыздар. Мына, активы деген жерде акчаңыздар турат. Мен 15 мүнөттүн жетпеген убакка эле 2 сом таптым. Мына, эгерде акчаңыздар түшпөй атса, анда ал коркпоңуздар, бир 2 сааттын тегерегинде түшөт. Мен ушу менен сиздер менен коштошом. Мага колдоо көрсөтүп кетүүңүздөрдү суранам. Лайк басып, муну интернеттен акча табуу менен кызыккан досторуңарга, бир туугандарыңарга жиберип коюңуздарды суранам жана кошкула, достор.